Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн 2-август, Жалал Абад шаарында жүрөбүз. Сиздерге азыр курс валюта бааларын билип өтүп кетейин, туугандар. Сиздер видеобузга алдындан лайк кнопкаңызды аябай басып өтүп кетсеңер, каналга катталбагандар каналыбызга катталып коюңуздар. Ушундай сонун так маалыматтарды биринчилерден көрүп каласыңар, туугандар. Иштериңерге ийгилик баардыгыңарды. 2-август 2022-жыл, Жалал Абад шаарынын обменник баалары, туугандар, ушундай болуп атат. Доллар 83,70, евро 85, рубль 1 сом 30 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 32 тыйын. Эртең мененки курс валюта, туугандар, ушундай болуп калды. Мына, рубль 1 сом 30 тыйындан башталды бүгүнкү. Ушундай обменниктердин бааларын көрсөтүп, жалаң тартып өтүп кетейин. Доллар 83,70, евро 85, рубль 1 сом 30 тыйын. Сатылыш баасы 32 тыйын болуп атат обменниктерде. Бакай обменникте деле доллар 83,80, евро 85, рубль 1 сом 30 тыйын, сатылыш баасы 1 сом 32 тыйын экен. Эми, туугандар, малина баасы, туугандар, бүгүн Жалал Абад шаарында малина 220 сом, 220 дейилип атат. Так, бул жакта мынау гүлдүркөм деп комментарийге жазып койгула, ушулар 220 экен. 130 сомдон ежевика, 220. И карагат, карагат канча дедиңиз, эже? А, эже, карагат канча эле? 200 сом, 200 сом карагаттын баасы экен. Ушундай, туугандар. Так, и клубника 120 сомдон, туугандар, 120 сомдон клубника бар экен. Ушундай. Жүзүм сезон башталдыбы? Кандай, кайер жүзүмбү? 100 сом экен. Кайсы жерки? Өзүбүздүкү, местный жүзүм 100 сом экен килограмм, туугандар. Жүзүмдөр мына башталып чыгышты, эми жүзүм тартам экен да. Ушундай, видеого лайк кнопкаңызды аябай басып өтүп кетиңиздер, каналга катталбагандар каналыбызга катталып коюңуздар.